Ансыз деле эжеме дайнымды айтпай, сарсанаа болот деп да ойлобой, жоголуп кетип, бир топ күндөн кийин кайра табылган мага Кудай берип, балдар менен айылдын көчөсүн каалашымча таптадым да, акыры армияга жөнөй турган күнгө жеттим. Туккан эжем менен илгерки согушка бараткан жоокерлердей коштошуп, өзүмдү дымактуу кармап: «Жакшы тур, эжеке, ата мекенди коргоп келейин. Аман болсом, 2 жыл бат эле өтөт. Сен районго убара болуп барбай эле кой, тең туш балдар узатат, Бакас акем узатат», — деп баргызбай койдум. Эмнегедир ошол кездери армияга бараткандарды жолдош балдары узатмай салт болуп кирген эле. Эжем барса, винону ойдогудай иче албай калам деген ой санаамда турган. Райвоенкоматтан окчунураак туруп алып, коштошуп аттык. Кетип бараткандардын кээ бирин ата энелери, кээ бирин сүйлөшкөн кыздары узатып келди. Мени узатууга мектепте мен сүйүп, мен кат жазып жүргөн кыздарымдын бири да келген жок. Автобустун артына барып олтурган бойдон ичим туз куйгандай ачышып, айнектен бирөөлөрдүн бактысына суктанып олтуруп, жөнөп кеттим. Ыйлагым келип баратты. Райвоенкомат ат башыдан бир автобус баланы Фрунзеге алып келсе, Кыргызстандын аскер комиссары генерал лейтенант Самсалиев бизди вагон вагон кылып жүктөп туруп, Фрунзеден Москвага салып жиберди. Ушунча жер жайнаган балдарды Россия каягына батырат деп баратып, Москвадан аскер бөлүктөрүнө бөлүп жибергенде, бүтүндөй бир поезд кыргызстандыгым тургай, бир айылдан чогуу келген классташым Жумаалыны таппай, эсим ооп олтуруп калдым. Дуй. Ошентип, Россиянын Подмосковьесине, Нарофоминский деген шаарына, Совет армиясынын абадан коргонуучу аскер бөлүгүнө, ПВОго барып түштүм. 2 жыл ракетчик болдум. Ала буурул, папакчан, орусташып кеткен татар полковник Бнеев деген биздин полктун кол башчысы болчу. Үнүнүн жоондугун айтпа, күндүн күркүрөгүндөй добушу угулганда, бүтүндөй жоокерлер командирлерибиз менен Бнеевдин папагынын алдына дым чыгарбай кирип кете элек. Москвалык генералдын баласы Серов деген ефрейтор «Орус армиясы катын үндүү эркектен командир салбайт» деп сыймыктанганы эсимде. Анан полктун кол башчысы плацта ширеңкедей тизилип турган аскер бөлүктөрүн бир сыйра кыдырып чыккандан кийин «Вольно!» деп заңк этчү. Мына ошондо Кудай бетин салбай кал, жылдызчан офицери да, жылдызы жок менеңдүү рядовою да Бинеевдин шинелинин этегинен, жеңинен, багынегинен чууруп, жерге түшө элек. Бир ай карантинден өткөндөн кийин бизди батареянын старший сержанты Хрящев дегендин колуна тапшырды. Аскерчинин катынынан да жакшы көргөн даис биз өңдүү жаңы келген жоокерлер үчүн айттырбай келчү кырсыкка окшогон хохол эле. Бул хохол менин мойнумдан 1,5 жыл бою түшпөй койду. Түнкү саат 3тө келип да, эки үчөөбүздү ойготуп алып: «Жек көргөнүн ушундан бил, солдаттар заңдаган оюкту лезвие менен кыргычтай кырдыртып, кайра кайра тазалатып, тазаладым деп барып честь берип, доложить эткенден кийин да текшерип чыгып, айласы кеткенде полго чака чака суу төгүп жиберип, аны кайра ныпым нымы калбагандай кылып кургаттырып, таң атканга дейре эжигейдей эзип чыгаар эле. Таптаза кылып жууп, тил менен жалагандай жалтылдата сүрүп чыккан жериңди да кабыл алаарда, чөнтөгүнөн аппак бете арчысын алып чыгып, плинтустун кычык кучугун сүртүп келип: „А это шо?“ деп, кири болгон бүктөмүн көзүңө сайып сайып алып, кайра баштан жуудуруп, кумардан чыкчу. Атаңдын көрү ай. Анан алгач апта сайын, анан ай сайын жазып жүрүп, анан бара бара такыр эле жазбай калган катым мындай эле: Андагы атыр жыттуу Ала Тоонун салкын абасынан кере кере дем алып, күндөлүк жашоо турмуштун кыйынчылыгына кабагым кашым дебей, кадимкидей күлүп жайнап жашап жүргөн эжем менен жездеме сагынычтуу салам кат. Кандай эже, жезде, кудагый? Табияттын айттырбай келчү бөөдө кырсыктарынан тышкары аман эсен, сак саламатта турасыңарбы? Жездем баягы эле арабасын айдап, ары оор, ары ардактуу иши менен совхоздун алдыңкы жумушчуларынын катарын татыктуу толуктап жүрөбү? Ажар, Майрам, Жапар, Сайра, Сайнап, Капар, Жаныбек, Жоке, Санта, Дамиралар дени сак, окууларын жакшы окуп жатышабы? Гүлнар кудача, Айтбай акем, Бакас акемдер, Салкын эжем менен Бейшек жеңемдер баягыдай элеби? Мен болсо, өзүңөр көрүп жүргөндөй, биздин сыймыктуу совет элинин сүйүктүү родинасынын жүрөгү болгон Москванын алдында жоокердик ыйык милдетимди. Абийирдүүлүк менен өтөп жатам. Ушул катка сүрөтүмдү кошо салдым. Бара бара каттын илеби менен туулган жерге болгон сагынычтын табынан кылайган бүдүр да калбай, буга чейинки бүткүл өмүрүм бир тең, Хрящевдин эзүүсүнөн азап чеккеним бир тең болуп, райондук гезитте мурдумду көтөрүп, ыр жазмыш болуп жүргөнүм эсиме түшүп, ырдын балекетин алгандан көрө Атбашнын борборундагы балдар менен дос болуп, орус тилин үйрөнүп алсам эмне деп зар кагып, орус тилин мыкты билген редактор Массакуновду теңиме албай көп көнгестерим, ага азил жазып ийгендерим, Атбашынын аалы Токонбаевы болуп алгансып, экир жазып алып делдектегеним биринин артынан бири көчүгүмдөн чыгып жатты. Күчүмдү чылымдан чыгарып, өмүрү тартпаган тамекини ошондо тарттым, өмүрү ичпеген аракты ошондо ичтим. Жан айласы куруган адам кээде кулап түшөөрүн билип туруп, жарга да жөлөнөт экен. Кудай албаган мен тамтайып орустун тамекиси менен арагын үйрөнгөндөн көрө тилин үйрөнүп албаймынбы десең, килейген Россияга батпай, жер үстүн жалаң орус каптап кетип, кыргыз бүткөндөн жалгыз мен калгансып, бассам турсам кыргыз көзүмөн учуп, күн сайын полктун ичинен кыргыз издеп жүргөнүмдү айтсам, күйбөгөн жерим гүл болоор. Бир мүнөт болсо да кыргыздын үнүн угуп, кыргызча сүйлөшүп алсам дегенде эки көзүм төрт. Ошондо полктун автопаркында кызмат кылган Вандышка учуп жетип, бир эки ооз сөз болсо да кыргызча сүйлөшө калып, кайра казармага чуркаганымчы. Вандыш армияга Нарындан чакырылган, кыргыз тилин суудай билген латыш жердешим болчу. Ал командировкага кеткенде казак издеп, казактарга барып жүрдүм. Жарым жылдан кийин полкто казак аттуу калбай калды. Казак калбай калганда полктун китепканасынан казак тилиндеги китептерди алып окуп, китеп жок кездери кавказдык кумук балага атасы жазган катты сурап алып окуп, көксөөмдү басаар элем. Анткени кумуктардын тили биздин тилге өтө окшош болот экен. Менден бөлөк бирөө болгондо жанталашып орус тилин үйрөнүп албайт беле десең, мен болсо, о кудай албаган, кемчонтойго окшоп жалаң орустун арасында жүрсөм, бөлөк эл деген бөлөк эл, кудай уруп, өз тилимди унутуп салып, айылга ит болуп барбайын деп, көз көсүртөөр кыргыз жок кездери өзүм менен өзүм сүйлөшүп, өзүм өзүм Манас айтып, өзүмдү өзүм макал лакап менен сооротуп келгенимди не дейсиң? Акыры кыргызча сүйлөгөн киши чөнтөккө сала жүргөн буюм болбогондон кийин менин бул курулай далбасымдан бок да чыккан жок. Бир жылдан кийин мени жалаң орустарга кошуп туруп, жарым жылдык командировкага айдап жиберди. Көргүлүктү балким ошол жерден көрөт белем. Бирок жашаш үчүн тозоктон да жол тапса болоорун бөтөн эл, бөтөн жерде жүрүп түшүндүм. Ростовдук эгиздин түгөйү Александр: «Если ты раньше был Дуйшеев, то теперь будешь Дуй», — деди. «Есть, товарищ ефрейтор», — дедим. Ошондон тартып старик болгонго чейин Дуй болдум. Орустардын дуй деген жагына желдей желип, шамалдай сызып, кың дебестен жөнөп бергеним, ченде жок элпектигим, каш көтөрүп каяша кылбаганым, чылым менен торопойдун, колбасанын жыты сиңген төштүктүү кең көөдөн орус баласынын көңүлүн аз да болсо жибитип, толгогон жагына томолонуп, жумшаган жагына жумаланып турганым мени көптөгөн бөөдө кырсыктардан сактап калды го деп ойлой берем. Орустун муштуму жонума тийбесе болду, мага муштум тийгени бүт кыргызга муштум тийгени деп жүрүп, кыргыздын бир жерине муштум тийгизбей, армиясын да аман эсен өтөп кайттым. Кээде мага орус армиясы орус баласын оозантканда эле оозунан кошо түшкөнсүп, ата жотосу тургай эне кызы болуп, бир дасторкондо олтуруп алып да, бети кызарып койбой, бирин бири сызгырылтып, белден ылдый сөгүнө берчү, үч сөзүнө гана кармалып тургансып, ушул үч сөзүнөн ажыраса эле Россия орус порусу тургай, армия армиясы менен кошо жок болуп кетчүдөй сезиле берер эле. Анткени армиядан ушул үч сөз менен сөгүнбөгөн бир да орусту, бир дагы офицерин, ал тургай бир дагы орус аялын көрө албай койдум. Кара жумушта иштеген орус катындарынын шыпырылтып эркекче сөгүнгөнүн карап туруп, мындайды көрбөгөн мен жанымдан түңүлгөм. Кийин ушундай сөздөрдүн өзүбүздүн кыргызча сөгүнгөнүн алгач Токтогулдан, андан кийин Таластан угуп алып, туй ата, бизде деле бар турбайбы деп таң калгам. Сабакта СССРдин картасынан 15 союздук республика тургай Москванын кайда экенин көрсөтүп бере албаган сабаты жок орус балдарын көрүп алып, оозум ачылып, ой, орус айтпадыбы, орус дебедиби деп, бирдеме болсо эле тумагын жерге бир чаап, орустун айтканын кудайдын айтканын теңеп тура калчу Турсун акемди эстегем. Атактуу орус самоорунун ата мекени болгон тулалык Сережа менен дос боло калып, анын тилине кирип, аскердик мөөнөтүм бүткөндөн кийин артынан ээрчип, Тулага кетип кала жаздап барып, аз жерден токтогом. Кетип калсам, деги эле ийкемдүү жаным эбак орустан аял алып, Бала чакамды орус кылып, балким, эмгиче өзүм да орус болуп кетет белем, ким билет. Армияда болуп келгеним менен мен баары бир аскер боло албай койдум. Мен деги эле табиятымдан аскердин да, согуштун да кишиси эмес экенмин. Адегенде жакшы тилек менен бойго бүтүп, анан ойдо жок жерден бойдон түшүп калган балага окшогон ушул 2 жылым текке кеттиби же кеткен жокпу, азыр айта албайм. Айтор, армияга барып да кыйраткан жокмун. Бирок барбаганда эмнени кыйратат элем, аны да айта албайм. Тапкан пайдам орустун тамеки менен арагын үйрөнүп, тилин үйрөнбөй келгеним болду. Атайлап токойдун ичине куюлган бетон аянттар, аларды бири бирине туташтырган бетон жолдор, аянттын ар бир 100 метр аралыгына орнотулуп, чехол менен чүмкөлгөн зениттик ракеталар, аларды кайтарган биз, ар 4 саат сайын күзөткө туруп, мылтык асынып алып, өйдө төмөн тынбай басып турган маал мага аябай жакчу. Жамгыр себелеп кеткенден кийинки таңдагы орус токою мага балпайып олтуруп алып, өмүрү тарак көрбөгөн жүн чачынын алдындагы ыш баскан сакал мурутунун арасынан чыгып турган канжасын шашпай түтөтүп олтурган мужик окшоп кетер эле. Ошондо асман тиреген кызыл карагайлардын үстүнөн көрүнүп көрүнбөгөн, билинип билинбеген агыш буу акырын калкып, ак балтыр кайыңдар жылаңайлак шибер кечип чуркап келатып, ракеталарды көрүп токтой калган кыздарга окшоп, жапжашыл жалбырактары салалап төмөн төгүлүп, мөлтүлдөгөн шүүдүрүмгө киринип чыккан миң сандаган ак саргыл ландыш гүлдөрү теребелге коңгуроолуу жытын чачып турар эле. Ландыш деген гүлдү эң алгач Россиянын токоюнан көрүп, жыты укмуш болоорун эң алгач 18 жашымда Россиянын токоюнан билгем. Түнкүсүн ошол бетон жолго чейин дүркүрөп өсүп келип, тык токтогон көк жашыл орус дулаңын бойлой жарыгын чачып күйүп жаткан жылдыз курттар кудум эле самолеттор коно турган тилкелердин эки жак жээгиндеги жанып турган шамдарды элестетчү. Мен акырын эңкейип, бирден терип, шинелимдин жакасына тизип алып басчумун. Жакам жаркырап күйүп чыгып, таң агараары менен өзүнөн өзү өчүп жок болчу. Жакабызга жылдыз курт тагып алууга, түнкүсүн күзөттө туруп тамеки тартууга катуу тыюу салынчу. Биз муну көрсөтпөй жасачубуз. Көрүп калып, колго түшкөндөр губпакка жатып чыкчу. Почему курение запрещено во время ночного дежурства? Потому что ваш противник, прицелившись на свет от уголька вашей сигареты, может застрелить вас, деп командирибиз күзөткө жөнөр сайын кулагыбызга кумдай куюп турчу. Устав боюнча ошондой. Командирибиздин түнкүсүн тамеки тартууга болбостугун, тартсаң, душман сенин сигаретиңдин чогун мээлеп туруп, мээңди чыгаратып өлтүрөрүн күзөткө чыгаар сайын тынбай кулагыбызга куюп турчу. Бирок бир эле Москваны тогуз жолу оролто курчаган орус армиясын бусуп өтө турган бу дүйнөдө душман бар экенине деги эле ишенчү эмеспиз. Мен армиядагы 2 жылымда Подмосковьедеги орус асманынын үтүрөйгөн кабагына так ичим чыкпай жүрүп келдим. Качан көрсөң эле бүт дүйнөнүн кайгы муңун жалгыз өзүнүн кабагына түйүп алгансыган биздин Апас Жумагуловдун кабагына окшоп салаңдап, чайттай ачык күндөрү да Россиянын асманы биздикиндей болбой, үтүрөйүп, аза күтүп, күңүрт тартып, көңүлү чөгүп турар эле. Бирок кышы укмуш болчу. Жумалап сыртка чыкпай, айлап сыртка чыкпай, кысталса чакасына ушатып коюп, бошоткон шишесин да, сасыган балыгынын жон териси менен кылканын да терезеден ыргыта берип, терезесинин тегерегинен да, теребелинен да иттин өлүгүнөн да жаман жыт таралып, чымын чиркейге, акыр чикирге толуп, бака маңдабай, жылан жыттабай калган орус хуторлорунун айыбын да, айыпсыз азап тосогун да душман көзүнө көрсөтпөй, бир күнү эле Александр Сергеевич Пушкиндин Ямщигине окшогон коңгуроолуу аппак кыш каптап өтүп кетүүчү. Ошондо көрүп ал, кудайдын кышы жер үстүнөн кылайган ала калтырбай, ойрон орустун жамандыгын жап жашырып, баарын тегиздеп, баарын унуткарып, баарын апакай кылып, ак аюудай баарын таман алдына басып калаар эле. Орус кышы бу дүйнөдө эмнеге колу жетсе, ошонун баарын орустуку кылгысы келген, жада калса кудайдын кышын да орус кышы кылгысы келген орус баласынын өжөр, өзүмчүл, өктөм мүнөзүнө окшоп кетчү. Орус кышта гана чыныгы оруска окшочу. Кыргыздын кокту колоттуу, өңгүл дөңгүлдүү, уңкул чуңкулдуу, бирде жондон, бирде ойдон көрүнгөн жалаң төш. Ызгаары ызылдап, аязы жаланган кургак, ак көңүл, жылаң аяк, жылаңач кышы менен орустун очойгон, ооноп жаткан маалында да ордунан тургусу келбеген уйку менен аракка мас кышына салыштыруу мүмкүн эмес эле. Күз болчу. Бир күнү командирибиздин «Строиться!» деген үнү жаңырды. Чуркап чыгып, катарга тизилдик. Колубузга бирден вещмешок карматып, 12 солдатты токойго айдады. Биз бир сааттан кийин козу карынга толгон мешокторубуз менен кайрадан катарда турдук. Көрсөм, Москвадан армиянын генералы келип, козу карынды ошол үчүн тердиртиптир. Мен терген козу карындын теңинен көбү жараксыз болуп чыкты, уу козу карын экен. Москвалык генералдар балдарын алыска жибербейт экен, баары эле Подмосковьедеги аскер бөлүктөрүндө кызмат кылчу. Балекендиктерине карабай, богок байлап алган апакай, эткел немелер болор эле. Апалары жума сайын тынбай келип кетип, КППдан сурап алып, дубалдын ары жагына алып барып, колбасага тойгузуп туруп кое берчү. Алар оозу мурду тумшук кап менен капталып, бир маал сыртка сейилдеткени жетелеп чыгып, кайра алып кирип, ваннага жууп тазалап алгандан кийин жалтылдата таралган сүлгүдөй курбатылган иттерге окшоп кетер эле. Посылка тынбай келчү, бирок өздөрүнөн башкага бербей, башкаларды жанына жакын жолотпой, жалгыздап жешчү. Мен аларды биздин кыргыздарга салыштырып, пейилдери тардыгына таң калчумун. Бир жолу чечен балага үйүнөн посылка келип, орус кыргыз дебей, баарын чакырып, тең бөлүштү. Кумук балага да үйүнөн посылка келди, ал да баары менен бөлүштү, бирок мага гана посылка келчү эмес. Жинди болгонсуп, армияда жүрүп да ыр жаса калган күнүм болгон. Ыр армияга кетип бараткан жигиттин кызы менен коштошуп турган учурун баяндачу. Ыйлабачы, көздө не жазык, ый сапарга кубат береби? Күтпөстүгүң үчүн же жашып күтөмүн деп айткым келем. Балдары көп биздин көчөнүн, унутаарсың эстеп аз эле. Көңүлүңдөн бир күн өчөмүн, көз жашың да кургайт бат эле. Ыйлабачы, эркем мен десең, ый жолуна узаткансыбай, андан көрө сөзгө термеп, сен адатыңча кучактачы жай. Ушулар кыялымдагы белгисиз кызга арнап 19 жашымда жазган бул ырды 1969-жылы Ленинчил жаш гезитине салып жиберген бойдон дайынсыз жок болду, жооп да келген жок. Ошол бойдон мен да ыр жазбай калдым. Алгачкы айларда эже жездеме кат жаза калып жүрдүм. Классташ кыздарымдын жогорку окуу жайларында окуп жүргөн бир экөөнө кат жазсам, биринен да жооп келбей койду. Ызаланып, ошол бойдон үйгө да, классташтарыма да кат жазбай койдум. Анын үстүнө армияга көнүп алгандан кийин кат жазгың да келбей калат экен. Орустун шаарда өскөн балдарынын көбү көпшөк, ач курсак, тамак соо болчу. Түшкү тамакка жеткенче чыдабай, бирин бири жеп жибере жаздачудай өлүп кетээр эле. Чылгоо дегенди өмүрүндө көргөн эмес экен. Ондогон километрге чуркаганда буттары жооруп, баса албай калып, командирден сөгүү уккандарынын далайына чулго орогонду үйрөтүп, сообуна калгам. Кийин сөздөрдүн арык торугун жакшы билген соң, чульки деген сөз орустук эмес эле, өзүбүздүн чулгоо деген сөз экенин, орус тилине ал кыргыз тилинен барып киргенин, кыргыздын ушул бир эле сөзү кышты жакшы көргөн орус баласынын бутун жылытып жүргөнүн ойлоп канааттангам. Сиздер, урматтуу радио угуучулар, Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшеевдин «Агындылар» аттуу китебинен автордун көркөм окуусунда улантып уктуңуздар.